Саламатсыздар бы? Бүгүнкү 3-чү видео сабакта биз күч көнүгүүлөрүн аткарабыз. Күч көнүгүүлөрү силердин дем алууңарды жакшыртууга жана физикалык алсыздыктан арылтууга жардам берет. Биз 10 жолу кайталап, 1 ирет аткарабыз ар бир көнүгүүнү. Эгерде ал акыбалыңар жакшы болуп, мындан да ашык аткарсаңар, анда 2 ирет, 3 ирет аткарганга чейин барасыңар. Мындан ашык санын көбөйтүүнүн кереги жок. Бирок салмак кошуу аркылуу оорлоштура баштайбыз. Биринчи бейтаптын 70-80% өпкөсү жабыркаган, жөн отурганда эле дем алуусу начар. Бул бейтаптын дем алуусу жакшы, бирок активдүү кыймылдан кийин демиги баштайт. Оору өпкөсүнүн 75%ын жабыркаткан. Бул айымдын 15% өпкөсү жабыркап, кыймылда, мисалга үй жыйноодо деми кысылат. 4-чү бейтап бир аз кыймылдаса эле дем жетпей баштайт. Вирус 70% өпкөсүн жалмаган. Күч көнүгүүлөрдү отургучка отуруп туруудан баштайбыз. Стулдун отургучтун кырына отурабыз. Эгерде туруу кыйынчылык жаратса, анда өзүбүзгө кол менен жардам беребиз. Эгерде жеңил эле болсо, анда колду колдонбой эле, колду көкүрөк тушка кармайбыз. Анда бардыгын 10 жолудан аткарабыз. 1 2 4 5 6 Кимге кыйынырак болсо, жайыраак кылса болот. 7 8 10 Отуруп эс алабыз. Ошентип 10 жолудан эгерде кыйын болсо 1 жолу аткарабыз. Жеңилирээк болсо 2 жолу. А негизи биз 3 жолуга жеткизебиз. 3 жолу 10 кайталоодон. Кийин алда жеңил болсо, Александр сыяктуу өзүбүзгө кандайдыр бир салмакты алып, ошол менен дагы күчөтөбүз. Кылган көнүгүүбүздү. Кийинкиси азыр турабыз. Анан буттун учуна көтөрүлөбүз. Муну дагы 10 жолудан кайталайбыз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Бүттүк, эс алабыз. Кимде кимге бул жеңил болсо, 2 санга көтөрүлүп, 2 жолу кайрылдытышабыз. 1 2 3 4 деп. Кичине жайрак аткарабыз. Кийинкиси азыр колуңарга салмакты аласыңар. Жана кол менен сокко кылабыз. Биринчи алдыга кайра өзүбүзгө алып келебиз. Бир аз өйдөрөк. Андан да өйдө. Дагы өйдөрөк. Качан оор болгондо көтөргөнүбүздө ошондо демибизди чыгарабыз. Болду. Бүттүк. Эс алабыз. Жакшы эспе кыйналган жоксузбу? Сиз да жакшыбы? Энтигүү кыйналган жокпу? Кийинкиси дагы эле ушул салмакты көкүрөк тушубузга кармайбыз. Анан чыккан актарыбызды өйдөрөк көтөрүп, өйдө тарталыбыз. Ээкке жакындап. Кулду түшүрөбүз. 2 3
4 5 6 7 8 Ançalık öyde götür böyle olmaz. Eğik düşük hale götürürüz. Çıkan aktar biraz öydürük. 9 10 Büttük. Kinkisi biz hazır çıkan aktı bügöz. Eğer de orrak bolsa iri etmenin bügöz. Eğer de cengil bolsa ekenin bir malda bügöz. İyin kıymılda vayt, bir gana çıkan akta kıymıl bulut. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bütte salağız. Кийинки көнүгү бул бутту артка шилти. Буну дагы 10 жолу кайталайбыз. Эгер де кимге жеңилирээк болсо, артка жерге койбой кармап кайра алып келебиз. Кимге оорураак болсо, артка кадам коюп бутту коюп анан кайра алып келебиз. Баштайбыз оң тараптан. 1 2 3 4 Белди ийбейбиз. Бир гана бутта кыймыл. 5 6 7 8 9 10 Büttük. Biraz es alağız. Кийинки кылчы көнүгүбүз бул тизени көтөрүп жана biraz кармоо. Аны дагы оң тараптан баштайбыз. Кулап кетпөө үчүн отургучтун жөлөнгүчүн кармайбыз. Оң тараптан баштадык. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Büttük azamansar. Kanda istem alganıngız. Кийинки көнүгү үчүн далыңар менен дубалга жөлөнөсүңөр. Жакыныраак туруңуз биринчи. Эми бутуңар менен бир кадам алдыга кылып, ылдый түшөбүз. Отургансып артыбыз контакт калат, жөлөнүп турабыз. Кичине ылдый түшөбүз. Кайра өйдө көтөрүлөбүз. Анчалык не скользи. Вы чуть-чуть только приспускайтесь, кичине ылдый и всё. Не надо так низко. То есть чуть-чуть подсогнули и встали. Сколько счет? Ага. 6, алты. Жети. Сегиз. Тогуз. Он. Эс алабыз. Кийинки көнүгүү үчүн дубалга бетибиз менен турабыз, алдыбыз менен карап. Колубузду коебуз. Манжалар өйдө карап турат. Ийин тушунда өтө жакын эмес. Анан кимге жеңилирээк болсо, алысыраак турат. Кимге оорураак болсо, бир аз жакыныраак турат. Колуңузду өтө өйдө эмес, кичине алдыраак. Анан дубалга жакында. Анан кайра түртөбүз. Түртүп жаткан кезде демибизди чыгарабыз. Алаканыбызды албабыз. Бүттүк. Бул көнүгүүлөрдү аткарып жаткан кезде булчуңдарыңарда жагымсыз сезим болуп, бир аз ооруган болсо, бул кадыресе эле нормалдуу көрүнүш.
Күнүгүлөрдү тыштабай, барын аткара бергиле.